Подвалды баштадык, азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар. Так, узун туурасы 3,5, узуну 5,90. Бул үйдүн фундаментин куюп бүткөнбүз. Анан кийин договорубузда жок эле клиент менен. Видеолорун көргөн экен, могу подвал менен үстү монолит кылып бербейсиңби дегенде макул болуп, анан кийин азыр кечээкиде баштадык подвалды. Эмеге подушкадан сырткары 30 калтырып туруп, айландырып, биринчи казып алдык өзүбүзгө керектүү размердичи, чуңкурлугун. Анан кийин чекесине 10 куйдук, мондай кылыпчы, айландырып, үстүн тоже мондай красивый, аккуратно кылып. Андан кийин алдына щебень таштадык. Щебень болбосо шагыл таштап туруп, трамбовка кылып туруп, анан кийин полду стяжка болот. Эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып туруп, Жалал Абад шаары ичте керегине 1000 сом которосуздар, ал жерге 2000 сом. Барып көрүп, алашып бабаш алганда сиздин заказыңызды алган болом. Сиздин заказыңызды алгандан кийин 25 күн, бир айда баштайбыз, минимум 20 күн. Мага звонок кылгандардын 70 проценти срочно дейт, срочно болбой калат биздечи. Так, барып бабаш алгандан кийин сиздин заказыңызды алган болом. Эмеге договорубуз 1,70 калсын деп сүйлөшкөнбүз. Клиенттин суроо талабы болду, бир адам киргенде спокойно, мына башы ийилбей жүрсүн дегенде. Биз азыр Оштобуз, Кенсайдабыз. Бул үйдү бүтүрүшкө алгам негизи. Экран алдында телефон номерлери бар, телефон номерлерде WhatsApp, Telegram дагы бар.